Анда бажы кызматына да суроо ошол: 2020, 2021-жылы башка өлкөлөргө канча көмүр экспорттолду? Бул боюнча маалыматты даярдап берсек болот. Өткөндө дагы эл өкүлдөрү сураганда бердик элек. Бул Сиздерде эмне, маалымат жокпу, ушул канча бажы төлөмүн алдыңыздар ушул, мисалы? Маалымат бар. 20-жылы там 1 015 000 тонна көмүр чыгарыпсыздар да, сыртка экспорттолду да. Ошону 2021-жылы 1 060 000 тонна көмүр сыртка чыккан. Ушу канча бажы көлөм это төлөм төлөндү да, сиз алдыңыздар? Ушул бажы төлөмү жокпу сиздерде, кандай? Кандай төлөнбөйт? Бажы төлөмү жок экен. Иә. Бажы төлөмү жок экен. А так бизде маалымат бар, даяр маалымат. Өткөндө эл өкүлдөрү сураганда бердик элек, кайсы мамлекетке канча. Жок, маалымат болуш керек да сиздерден чыкканда, бажы сиздерден өтөт да. Ооба, толук маалымат бар бизде. Ушул боюнча бир маалымат берип койгулачы анда. Сизге анда маалыматты кат түрүндө жолдойлук, бирок баягы мунун купуялуулугу бар экен. Анын купуялуулугу эмне, купуялуулугу бар көмүрдүн? Ошондой. ДСП менен эметилет экен ошо бир. Ошону айтып атам, кандай купуя? Кат. Эмне секрет ушундай эле көмүр, сыртка чыгып аткан көмүр экспорт? Общий, жалпы көлөм тууралуу бере алабыз. Анан жанагы ар бир фирма кайсы мамлекетке канча алып чыгып Аны кеткени купуя боюнча. Сыр жок эле, аны азыр сурасаңыз, каждый экинчи билет аны, канча көмүр чыгып атат, канча төлөп атат.